Анда айтышты баштайлы, жигиттер, кана. Келиңиз, тууган. Ким улуусу баштайбы же 10го чейин санайсыңарбы, кана? Сулифа дейт. Долбоорго каалайм ийгилик, байкең айтыштан мурун башында. Акынга көнгөн жайым бар, мынаң алмадай бала жашымда. Андыктан акыл десе сыйлаймын акындардын атындан, акындардын затында. Анан капыстан кирип туш болдум байкем уюштурган капыл тапылга. Узарта бербей анчалык, кыска эле кайрып турайын, Канакей Аймамбет бакылдаң. Баракелде. Ой, анда көңүл бур, калкым, акынга, ой. Азыр көлөмдүң акын жанада, тырбыйган арык акын кашымда. Экөөбүз жакшы айтышсак буйруса, тышоосун кетсек бул жобонун, хит болобуз жакында. Эй, эми кагылайын, жан агам, кайсынысынан тандайбыз? Капылга келсек тапылга, кээде кээде талаада жүрсөк, байкебиз тапылдашаң албайбыз. Какырда жүрсөк, эч качан какылдашаң албайбыз. Андан өзүңүз башта тамаша, байке, кайсынысынан тандайбыз, эй? Ооба, хит болот деп сен айттың, андан эки акын күйүп жанышсын. Экөөң эргип олтуруп бүгүн эл алдына барышсын. Экөө бирдей жаркырап, эгиз жылдыздардай жанышсын. Башта деп жатат Мамбетиң, жамагым менен баштайын делем, акем, жангечти болсоң алышсын. Байкең, алышкын десең алышам, чалышкын десең чалышам, жарышкын десең жарышам. Оозуңду каптай ачсаң сен, мен ыргый булагын агысам. Сен келдиң, байке, негизи Кызыл Туу деген айылдан. Менден мурун көп чыгып, алтын комузга катышып, атагы мунун жайылган. Кош келдиң, турат абакем, ошо тумшугу менен таанылган. Ооба, көп жердерден ырырдап, тукеңдин ырлары далай жаңырган. Көптөн бери чыга албай, мына эл журтумдагы сабылган. Какылдашам деп бул жерден мына капыл тапылдан табылган. Куш келдиң, досум, сен дагы бул досум курсагы менен таанылган. Сөз уктум мына чынында тураттай акын агадан. Бирок досум деп айттың инисин, көрсө сөзүнөн, байкем, жаңылып айнып да кеттиң санаадан. Айланайын, тукебай, айтар сөзүңдү чынындан агайын журткаң агыткын. Көркөмдүү сөздөн ырдайлы, көркүн кызытып багыттын. Анан иниңди досум деп айтып, кичинең айныбыраак калыпсың. Укмуштуу ушул өнөрүмдан улуу улуудан калган эң эске. Ооба, жашым улуу болсо да, Мамбет жаным курдаш эмеспи? Анан жана тыркыйган деп айттың сен. Билесиң, адамдардын пейили негизиң объемго жараша. Сендей алыптар аз чыгар азыр алаканга санаса. Сен тарс этип чыккан кезинде таба албай үстүн талдырап, ошол талаалап кетет таразаң. Мен да тамашаң айтып коеюн, байке, тамашаңа жараша. Сен араң 40 кило чыгарсың, тарасага салып караса, сен чыкканда байкуш деп сага шылдыңдап коер таразың. Качанда болсо тагдырымы кыйындарга жуптатат. Качанда болсо билесиң, жакшыга жакшың учкашат, жакшыны жакшы туштатат. Ансыз да кыргыздын сырткы карызы мендей жигитти семиртип кантип уктатат? Ай, баракелде, акындар! Анда кепти баштайлы анда эмесе, акындар. Коёнду камыш өлтүрөт, маке жигитти намыс өлтүрөт. Азыр намыс калды жердин астында, а көрөк калга жалган жулган жуман нерселер күзгүдөй турат мелтиреп. Наркаданы билгендер намыс менен келтирет. Биз биринчи жерибиз үчүн намыстаналы. Башкалардай байеке кете бербей сенсиреп. Жүлүнгө сайса басынтып, анда жүрөктө намыс черитилет. Биз бабалар жерин сактайлы, балдарга мурас деп бизге калтырып берген энчилеп. Улуулар айтып кеткендей, адулуулук намыс шертибек. Намыстарын сатышкан кээ бир намыссыздарды көргөндө менин намысымды келтирет. Намыстуунун айтамын, ал адамдын нагыз көркү деп. Эй, азыр намыстансак чынында кээлер найзага аштап сап кылат. Намысы жок надандар аттиң нарк насилди таптап каткырат. Азыр намысыбыз ойгонбой, биздин көкүрөгүбүз ач турат. Намыстуу болсо барысың өлкөнү күндө шат кылат. Намыс бул чынында кыздар менен сакталат. Ошон үчүн кыздардын асырайлы жакшылап. Кыскарт деп жатат бул жактан. Эмкиден узак берсең убакыттың, эй, анда намыс жөнүндө ырдап берсек жакшыраак. Эй, баракелде! Берейин. Салык, мемиреп уктап жаталык, күнүмдүк жүрүш туруштан көрүнөт жакшы иш каталык. Билгендин элгиң айта албай, бир нерсең ичте такалып, көңүл кош болбой өмүрдө көздөрүбүздүн ачалык. Мекендин үйдөй сезелик, мелтиреп турсун жасанып, аңдабас биздин иштерден ала тоо көзгө жашалып. Бабалар бизге бергенде, башкалар келип көргөндө, баладай турчу жашарып, көңүлдөр толуп мекенге, көз артпай анда чет элге, көрүнбөй качуу капалык. Бул дүйнөнүн бейишин ала тоо деп атадык. Суктантып дүйнөнүн элдерин да сулуусу жердин аталып, суктанчу ушул мекенге, суктантар эмне жасадык? Кадырын билбей жергемдин да капаргаң албай жашадык. Ырдагым келди жалпыңа, ыплас иштен тажанып, ойлорум болуп себепкер даң ордобузгалар тазарып, улуулар айтып өткөндөй ыймандын жарымы тазалык. Тазасын кийип кийимдин да таптаза көйнөк жакабыз, чагылып күнгө жаркырап чаң баспай турат такабыз. Бир жерибизди кирдетпей бири-бирибизден ашабыз, ырактан жабып мурунду даң ыплас жерден качабыз. Ак барактай сезилип аты гүл сүттөн тазабыз, ээн эркин түкүрүп даң эркектер насвай татабыз. Чылымдардын калдыгын черткилеп алып сатабыз, олтургучтарга олтурбай да кырынан арын ашабыз. Ушундай жерди булгасак бизге кантип үлгү болобуз, не болот бала чакабыз? Ай, баракелде, замандын көйгөйүн өрүп.